Орус-Украин конфликти башталгандан бери Кыргызстандын 744 жараны Украинанын аймагынан чыгарылды. Анын ичинен 556 жаран Бишкекке жеткирилген. Бул тууралуу тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев билдирди. Ал эми Казакстанда орун алган январь окуясында аталган өлкөдөн 300дөн ашуун кыргызстандык чыгарылган. Алардын көпчүлүгү Алматы жана Чымкент шаарларынан. Учурда тышкы иштер министрлиги Россия менен 27 000 кыргызстандык мигрантты кара тизмеден чыгаруу боюнча сүйлөшүү жүргүзүүдө. Маалыматка ылайык, жакында миграциялык мунапыс жарыяланат. Эл аралык улуттук жана эл аралык айдоочу көлүктөрүн водительское удостоверениелерин алмаштыруу боюнча дагы азыр чоң иштер жүрүп атат. Бул услугасы жаңы кирди. Бул дагы аябай көп болуп атат. Каалагандар ошондуктан бул услуга дагы кирип, биз дагы ошо жаңы услуганы көргөзүп, биздин граждандар Кыргызстанга келбей эле ошо Россиядан, Турциядан же болсо башка жерден, Европадан өзлөрүнүн айдоочу көлүктөрүн алмаштырууга мүмкүнчүлүктөр ачылып жатат.